Аузу билляхи минаш шайтонир рожим. Бисмиллахир рахманир рахим. Урматтуу момун мусулмандар, бүгүн мен сиздер менен башка бир адамдын мүлкүн тартып алуу бул ислам динде арам экени жөнүндө сүйлөшкүм келип атат. Опузалоо, коркутуу, зомбулук же кысым көрсөтүү менен акча же мүлк талап кылуу исламда рекетке катуу тыюу салынат. Шарият ар кандай адилетсиздикти, талап-тоноону айыптайт. Опузалап алуу адам укуктарын бузат, коомдо коркуу жана адилетсиздик пайда болот. Бул чоң күнөө болуп саналат. Бакара сүрөсүнүн 188 аятында Аллах Таала мындай деп атат: Аузу билляхи минаш шайтонир рожим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ва ла таакулу амвалакум байнакум бил батил. Бири-бириңердин мал мүлкүңөрдү жебегиле деп жатат. Ошентип рекет коомдун мыйзамдарына гана каршы келбестен ислам адеп ахлагына жана этикасына да каршы келет. Чыныгы мусулман адам адал акча табууга жана адамдарга урмат, сый жана адилет мамиле кылууга милдеттүү жана ошого аракет кылыш керек. Урматтуу момун мусулмандар, бирөөнүн мүлкүнө көз артпаңыздар. Бул арам нерсе. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.